Аммага 2-нче оюну сыллактан сагалан харбак турукта жеттен көрүү программанан төрдүс же тутулла турар. Билгенне эле кинигер үсмөнде менен Асүлбек квартиралак саңа же тутуллар үлөнү веком качыктамы деп бизнестехтер элте сүрүнүр. Бунин этерилте эмне бу программанан сүлбөт өт квартиралак жени үлөгө келер битем жени аммага оңоллар бетон блогунан туталлар. Бу материалы тутаачылар качыстыбатында санатында чүгейнен агаллар. Эбиек буланынан эхил үлөгө кирехтер. Контрактамыз болгон мүлү. Быйылга табыр булагына 16 миллион көрүлүп бүтө.